Грек рим күрөшү боюнча дүйнө кубогунун алтын медалын утуп алган Жоламан Шаршенбеков жеңиши тууралуу алгач ата энесине сүйүнчүлөгөн. Эң биринчи үй бүлөмө чалдым, ата энеме чалдым. Аябай сүйүнүштүү. Алардын сүйүнгөнүн мен көрүп алып, мен абдан сүйүндүм. Андан дагы чемпион мира болсом, канчалык сүйүнөм, бирок мен ата энемдин күлкүсүн көргөндө андан дагы катуураак сүйүндүм. Кыз келиндер күрөшү боюнча дүйнө кубогунда Мээрим Жуманазарова дагы алтын медалга ээ болду. Ал финалда чехиялык Адела Ханзликованы 8-2 эсебинде жеңип алган. Дүйнө мыктысы аталып, маңдайы жарыла сүйүнгөн Жуманазарова чоң спортко кантип аралашып калганын мындайча баяндайт. Кичинекейимде, ошо алтынчы классымда биздин айылга жаңы күрөш залы ачылып, анан үйдөн мен ушу мектептен уккам да, ушундай күрөш залы ачылып. Үйгө келсем, атам машыктырып иштейт экен. Анан залга барып отуруп, тренировка кылып, машыгууларды өткөрүп отуруп, ошо биринчи түрткү атам болгон. Атам ошо тренер болуп иштеп, анан ошо атамдын колунда тренировка кылгам да кичинекейимде. Дүйнө кубогу мелдешинин чемпиону Мээрим Жуманазарованын атасы Дүйшөн Жуманазаров машыктыруучу болуп эмгектенгенине 40 жылдын жүзү болду. Анын айтымында, мыкты спортчу болуш үчүн каалоо, сабырдуулук жана аракет керек. Эми алардан, эми балдар, кыздардан бөлүп деле эчтеке үйрөтө албайсың. Башкы убакта биздин башка жумуштарыбыз көп, тем более айылда өтө жумуш көп. Анан баары келгенде залда ошо өзүңдүн окуучу кыздар, балдарың катары эле ошого үйрөтөсүң. Сербиянын Белград шаарында өткөн дүйнө кубогунда алтын медаль тагынган Айсулуу Тыныбекова учурда машыктыруучусу менен Олимпиада оюндарына даярданып жатат. Ал бул мелдеш кезектеги эл аралык таймаштардын бири гана болгондуктан, жеңишке жеткен учурда көп деле эмоцияга алдырган жокмун дейт. Аралык турнир катары болгондон кийин, эми мен ар бир эл аралык турнирде эле мындай сүйүнүп секире берсем, болбой калат го. Мен эми дүйнө чемпионатында, чыныгында, биз 10 жыл машыгып жүрүп, 10 жылдан бери күтүп жүргөн жеңиш болчу. Бул историяда биринчи жолу, Кыргызстандын историясында дагы жана ошондой эле кыз келиндер арасындагы тарыхында биринчи жолу жаратылган ийгилик болгондуктан, мен ал жактан чындыгында эмоциямды кармай алган эмесмин. Иш чарага президенттикке талапкер Садыр Жапаров дагы конок катары келип, спортчуларды куттуктады. Ал өзү да дене тарбия адиси болгондуктан, айрыкча машыктыруучулардын түйшүгүн жакшы түшүнөрүн айтып, спортчулар кыргыз элинин сыймыгы экенин белгиледи. Машыктыруучулардын өзгөчө ордунда белгилеп кетпесек болбойт. Силер билгендей, мен дагы спортко тиешем бар. Биринчи билимим боюнча дене тарбия адисимин. Ошондуктан тренерлердин түйшүгүн абдан жакшы түшүнөм. Силер бар, биздин балбандар жеңиштерди багындырып келе жатат. Эске салсак, Сербиянын Белград шаарында өткөн дүйнө кубогунда кыргызстандык балбандар үч алтын жана беш коло медалды багындырышып, жыйынтыгында жалпы медалдар боюнча 23 мамлекеттин ичинен экинчи командалык орунду ээлешкен.